6-бөлүм. Боордошторум, эгерде араңардан бирөөнүн Кудайга жакпаган иш кылганын билип калсаңар, анда рухта жетилгениңер аны мээримдүүлүк менен туура жолго салып койгонуңар абзел. Бирок абайлагыла, өзүңөр да кошо күнөөгө азгырылып кетпегиле. Кыйынчылыкта бири бириңерге жөлөк таяк болгула, ошондо гана Машаяктын мыйзамын аткарасыңар. Анткени кимде ким эч нерсеге татыбай туруп, кыйынсынып бой көтөрсө, бул анын өзүн өзү алдаганы. Андан көрө ар бириңер өзүңөрдүн кылганыңарды байкап, сынап жүргүлө. Ошондо сыймыктансаңар да, өз ишиңер менен сыймыктанып, башкаларды кароонун кажети жок болот. Ар кимдин өз түйшүгү бар. Кимде ким башка бирөөдөн Кудай сөзү боюнча таалим алса, колунда барын устаты менен бөлүшсүн. Алданбагыла, Кудай эч качан уят болбойт. Ким эмнени эксе, ошону орот. Күнөөлүү табиятына азгырылып, өз керт башын гана ойлогон адамдын эккени өлүмгө алып келет. Ал эми рухтун жетеги менен эккени рухтан түбөлүк өмүр энчисин табат. Жакшылык кылсак, талыкпай мээнеттенели. Ошондо акырына чейин чыдай алсак, өз убагында эмгегибиздин үзүрүн көрөбүз. Ошондуктан мүмкүнчүлүк барда баардыгына, эң алды бизге ишеним аркылуу боордош болгондорго жакшылык кылалы. Эми мынабу чоң тамгалар менен жазылганына көңүл бурсаңар, бул менин өз колум менен жазганым. Адамдарга жагыныш үчүн силерди сүннөткө олтурууга мажбурлагандар муну Машаяк керилген айкаш жыгач үчүн куугунтук жегиси келбегендиктен гана жасап жатышат. Алар сүннөткө олтурганы менен өздөрү деле Тоорат мыйзамын аткарышпайт. Ал эми силерге сүннөткө олтурууну таңуулап жатканы башкалардын мактоосуна татыш үчүн гана. Мен болсо эгебиз Ыйса Машаяктын айкаш жыгачынан башка эч нерсе менен мактангым келбейт. Ал аркылуу бул дүйнө мен үчүн, мен бул дүйнө үчүн жокмун. Сүннөткө олтурган олтурбаганыбыздын эч мааниси жок. Маанилүүсү — Кудай рухунан кайрадан жаралганыңар. Дал ушул негизге таянып жашагандардын, Кудай элинин, чыныгы Ысрайыл болгондордун баарын анын тынчтыгы менен кайрымы коштосун. Мындан ары эч ким мага ушуга окшогон кыйынчылык туудурбасын, себеби этимдеги жараттар Ыйсанын басылган тамгасы сыяктуу. Бул мен анын кызматчысы экенимди айгинелейт. Эгебиз Ыйса Машаяктын ырайымы рухуңарга тирек болсун, боордошторум. Омин.